Саламатсыңар ба, достор? Урматты достор, барыңарга салам. Шо палатада жатам, шо палата. Баница жатсам, эми мен жөнүндө өтө көп бир журналисттер тарабынан бы кимдер заказ берип атат, 3 миллион доллар жазап алыптыр, да 2 миллион доллар жазасам Бишкектен кетип калат экен мен. Анан мурун квартираны, квартирада турчу эле аз үй сатып алам деп калыптыр деп ушинчет да. Эми мунун баары 160 миң доллар тиги темир жолдон алып атып анан кармалып калыптыр дейт. Кимдер кармалып атканын көрүп атасыз го? Кимдер кармалып атканын? Мына Мелис Асбеков кармалды атат мисалычы. 250 миң доллар менен. Көрүп атасыз го кимдер кармалып атканын? Анан жөн эле ушундай сөздүн эмне кереги бар, урматтуу достор? Ушундай бир бирөө чыгып эле мындай экен, тигиндей экен, анан ичип жеп атыптыр, анан эч кимди киргизбейт экен кабинетине, кытайский калпак таап келбей келе деп уруштуу, анан мындай мындай деп эле ушинтип атышат да. Достор, мен элдик баламын, элдик жигитмин. Жумалиев эгерде 250 миң долларды Мелис Асбековго берсе, мага 1 миллион доллар деп бир эмеден айттырбейптир. Эчтекесин алган жокпуз. Муну азыр до конца экспертиза текшерилсин. Мунун баарын азыр арттан кетебиз, түшөбүз. Могу Жумалиев болсо, Жумалиев Кудай буйурса жакын арада кармалат. Жакын арада. Анан баарын эле көрүп атасыңар, иштеп аткандарыбызды баарыбыз канча деген канча уже мен келгенден бери канча 400 миллион бу ушундай миллион сом уже түшүпкөн, ужечи мен келгенден башка 2 айда ага чейин 2,5 миллиард сом түшүрдүк. Баары кетип атат иштер. Могу көрө албагандар биз менен такыр сүйлөшө албай атат да. Такыр сүйлөшө албайт. Көчөө мына айтсам бир международный мошенникти кармаганбыз, 600 миң доллар бүткү дайтетип жүргөндөрдү. Аны сот чыгарып бериптир. Мына бүгүн көчө статс-секретарь, это первый зам министра транспорта, аны камадык. Анан мен генеральный прокурор эмесмин да, мисалы баарын чачып бергендей, биз дагы бул башкача структура да. Алып келип эле мисалы коюп кое албайбыз биз дагычы. Анын баарын прокурор менен кеңешесиң, мындай туура болобу, мыйзамдуу болобу деп ошонун баарын карап атабыз да. Бул Жумалиевдер деген уже канча жылдан бери тыгынып бүт баарын через три уже эме өткөрүшүп добросовестный покупательге чейин жеткирип коюшту да. Ким буларга эми көрөбүз азыр, кудай буюрса баары жакшы эле болот. Анан могу мени жамандап жүргөн бир атайын компания бар да, токтоткула, токтоткула. Жөндөн жөн элди адамды күйгүзүп адамдын эмесин мындай, эгерде мен бирдеме алып атсам кармап алсын. Же болсо конкретно берген киши келип айтсын, мынтип атыптыр деп ошону болбойт да. Эми ошого ушу көрө албастык, ич тарлык болуп эле ушинтип көрөбүзбү? Да, бул деген мурунку бийликтин жасап аткан иштери. Мурунку бийлик 40 миллиард сомго банкрот кылып турсуңар. Могу мурунку бийлик менен кудай буюрса азыр могу ТЭЦ боюнча, анан могу СМОК боюнча көп кишилер азыр камалчудай болуп турат. Анан пандемия боюнча дагы көп кишилер азыр бүт баары такталып атат. Бул деген баары экспертизалар берилип бүт жагынан караш керек да, бүт жагынан караш керек. Ошондон кийин гана болот. Азыр келгениме 2 ай болду го, канча фейсбук, акипресс, кактустарда бүт эле чыгып атат го, эмне кылганыбыз? Мындай көрбөгөн деген кишиге ушинтип бересиңерби? Эми больницада жаткырсыз жатса да жөн жатпай. Жаткырбайсыңар. Мындай кандай элбиз я? Ушундайларга ишенбей, мен элдин уулу мен деген керек болсо эмне 160 миң доллар дейт. Бишто менеки, мен эметтеген жокмун, тааныбайм аларды, кимдер алган. Мен андай кызыкпайм. Мен деген ниши семьянын баласы эмесмин, мен аябай бай баланын семьясымын. Мен просто байкем менен учурашпай жүргөм, эметип жүргөн. Байкем деген чоң компаниянын ээси, ата энелерим бүт баары элитный үйлөрдө турат давно эле. Давно эле. Мен мындай ал квартира десем, ал квартира, ал штаб квартира болчу да,
Şu ofis çok olup vallahi sülüşkün gör. Men degen bu kvartira alayın dep kalktı dedi. Men degen bir 50'den aşık mamleketke kıdırıp gelgem 200 bin dolardan aşık kuratıp gelgem men anday. Cünnelemde sülüyoresin erbe. Bir nişi yoladayı görüp Rahmat dostlar, Uşur'a işen bey naburut, oz doğru cevap turulaç hazır. Huday buyursa birinci uçret hazır. Buna Boronov, Abulgaziyev, dediği Kosmos Bey ektigenler birinci uçret cevap verişet hazır. Huday buyursa buna erten çağımıza bayılır sana.